Assalamu alaikum hurmattuu jılkı süйүүчүлөр, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Карабалта шаар тарапка келдик дедик. Жумабаев Рамис агабыздын сарайындабыз. Бул таза кандуу Жогорку породада англис жылкысы Бастау аттуу айгыр. Рамис Жумабаев бул жакка алып келүү азыр таза кандуу уруу алуу боюнча, бээлерин уруктандыруу боюнча мына ушул айгырды азыр колдонуп жатат. Бул Бастау боюнча азыр Рамис бек өзү айтып берет. Рамис бек, кандайсыз? Жакшы, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Так, Бастау боюнча өзүңүз айтып бериңизчи. Бастау бул мен производитель айгырым. Буну Иван Денисович анан Кюри Экспресс деген бээ менен айгырдын ортосунан чыккан айгыр. Ирландияда туулган өзү. Польшада чабылган, Россияда чабылган, Казакстанда чабылып утуп жүргөн айгырлардын бири да. Сүрдө канча жаш бул? Бул азыр 11 жаш. 11 жаш. Азыр күлгө жарабайт. Жок, азыр токко айгырлык эле да, айгырлык. Азыр башка жакта балдары бар дейт. Балдарын да барып көрөбүз. Эмен айгырды бир айландырып көрсөтүп коём. Бастау деген айгыр. Сизге качан келди өзү? Мен былтыр сатып алган, биздин Кыргызстанга муну Керим Өмүрәлиев деген байкебиз алып келген. Кыргызстандын эң күчтүү саяпкерлеринин бири бүгүнкү күндө. Анан ошол байкеден буйрук болуп туруп, ошол байкеден сатып алдык да. Керим байкебизден. Балдары туулду да? Ооба, балдары туулду. Сизде таза кандуу англис жылкылары дагы бар дейт, бээлер. Ооба, бээлер да бар. Алар да. Ушул үйдө, ушул жерде эле азыр көрөбүз. Алар да көрсөтөбүз. Рамис байкенин импортолуп алынып келинген таза кандуу англис жылкылары, бээлер. Рамис байке, бул кайсы англис породасындагы жогорку порода? Ооба, булар таза импортный бээнин балдары. Мой бээлер өздөрү ат чабыштарда Россияда чуркап жүргөн бээлер. Баары паспорттору менен чипированный бээлер да булар. Бул кара кербе Локо деген айгырдын кызы. Локо болсо седлорбастын прямой баласы да. Колго жогуш экен, э? Ооба, булар учуна үйдө да көрөгүлүгөт. Булардан жылда ошондо таза кандуу англис кулундарын аласыз. Ооба. А бул бээлер кайсыдан качты эми? Кайсы айгырдын балдарынан бар буларда? Бээлер өздөрүбү? Бул деген Акбаш казак деген Америкадан келген атасы ушул бээнин. Энеси Германиядан келген Силкреп деген бээнин экөөнүн ортосунан чыккан бээ. Силквест деген бээ. Азыр боос окшойт, э? Боос Бастаудан, ооба. Бастаудан. Мына кулундар жөнүндө сөз кыла алы эми? Бул Бастаунун кеч кулуну жайында туулган. Былтыр кеч повторка болуп калып. Ну, Полторашка окшойт, э? Бул Полторашка Неттуна деген айгырдын кызы. Полторашка бул. Бул Кашка болсо, бул дагы Бастаунун кызы. Ургачы. Бул дагы. Быйылкы кулунда. Быйылкы кулун, ооба. Жерде бээңиз кандай? Жерде бээ ал дагы Россиядан келген бээ. Карвиниус деген айгырдын линиясы болот. Булар эми жакында эле алып келгенсиздер же? Көп болду? Жок, көп болду. Тиги бээ, биринчи бээ, биринчи алган бээ ушул бээ. Ушул бээ. Муну алганыма бир 10 жыл болуп калды го. А бээ картайып калган беби? Жок, бээ жок, 10 эмес, 7 жыл болуптур. 7 жыл. Анткени бээ азыр 10-до да. 3 жашында алган. 3 жашында.
Англис белгилер. Кулундар бар, башкача болот. Байкадыңыздарбы? Бул Неттуна деген айгырдын кулуну. Неттуна. Неттуна. Эмнеси кайсы муну? Эмнеси тетигил жерде бе жанагы. Ары жакта. Эти ары жакта. Эми Россияга мындай суроо да, эми булар эркек тууса, эркек тайлары каякка кетет? Булардан пока эчтеке сата электин, чабышка дайындайбыз. Ат чабышка. Ошо улакка да жараса керек. Улакка деле жарайт, ооба, улакка да жарайт. Сурагандар көп баран, биз колдонолу улакка чабалы деп. Бар, бар. Өтө көп эмес, бирок бар, сурагандар бар. Тугундар көрүнүштөрү. Аз биз башка бир сарай карабыз, ал жакта башка бейлер бар экен. Шеройдун энеси ошол жакта болгон экен мурун, азыр жок дейт. Ошол жакта Шеройдун бир туугандары бар экен, барып көрөлү туугандар. Ал жакта кызыктуу. Бурамышбай экенин үй. Карабалта шаарына жакынкы жер. Биз эми бастаунун балдарын көргөнү келдик жана айттык элек Шерой дагы ушул Рамсбекенден чыккан деп. Шеройдун энеси азыр жок экен, бирок энесинин башка балдары бар экен. Окшош деди. Ал жакта быйылкы кулундар ошо бастаунун балдары. Бээлерин дагы бир ирет көрсөтүп беребиз. Рамсбеке биринчи Шеройдун энесинин балдары. Мынакей мынул эки эркеги барбы же жалаң ургачыбы? Ургачылар эле калды да. Мына мынул экөө, могул 3 жаш, могул кара. 3 жашта быйыл жаңы токтоду айгырдан, эмнеге жылы Кудайым буюрса бастаудан токтоду, э? Бастаудан токтоду. Бул Шерой экөө бир ата бир энеден мынул экөө тең. Бул 1 жаш кичүүсү Шеройдон, бул андан кийинкиси мынул. Анан дагы бир эжекеси бар, ал нар жакта жүрөт. Булар эми кандай порода? Булар энеси илгерки баягы Чуйдун Крупский, Крупский, Крупский хандардан атасы чистокровный английский. Гаспар деген айгыр бар болчу, чын аты гениальный Россиядан чыккан тазаган айгыр. Ошол айгырдын балдары да булар. Так өзү негизи сиздин азыркы поколение бүт эле английский болуп калат, э? Ооба, 8 жылдан бери только английский кошуп келе жатам тазаганды. Мынау быйылкы кулундар. Ооба, быйылкы кулун. Ушул Шеройдун эжекесинин баласы да. Ургач только бастаудан. Бастаудан. Ага. Так чоң бээлер таза английский эмеспи же? Барбы англискийлер? Тазалар бар, алар паспорттору менен импортный бээлер, бирок алар үйдө багылат, бияка кошулбайт да. А так мынаулар бирок полкровка күлүк бээлер да булар деле, э? Булар деле таза, бирок доморощенный таза да булар. Баары эле таза, бирде көп бээнин эмелери бар. Кандар. Адамга жакын экен, э? Ушу баштаунун кулундары ушулар. Быйыл 100% ошодон качтыбы? 100% ооба. Жок, быйыл аз болуп калды, былтыр 100% болчу. Быйыл кичине буту аксап, бээ тээп коюп, анан азыраак качып калды да. А мынау? Бул деген Рафинат деген айгырдын кызы, Ретриот деген айгырдын баласы болот ал. Сиз эмне жалаң англиский өтөйүн деп атасызбы эми? Жалаң англиский. Мынакей мынугул ошол эжекеси могу чоң бээ. Шерой. Шеройдун эжекеси бул, улуусу. Шеройдун улуусу. Атасы башкабы мунун? Мунун атасы бөлөк, ооба. Бирок баары эле энесиге окшош экен, э? Ооба, энесине окшош. Өтө чоң бээ болчу, ал бээ өлүп калган. Качан өлдү эми ал? Так 3 жыл мурун, 2 жыл мурун. Шеройду? Ошондо. Шеройдон кийин тетиги? 2.5 жыл мурун. Тетиги жана Кунан Байталды туруп туруп өлдү да. Тээ Кунан Байтал, тээ чоң баш чыгып турбайбы, кара. Ошо кулун кесинде ошо өлдү да, азыр 3-тө ошо 2.5 жыл. Ушул маалда өлдү күзүндө. Сизде эми кандай эркек тайлар барбы азыр бул жерде? Эркек бир эле тай бар. Мынакей мынугул. Калган ургач туулду. Калган бүт ургач, ооба. Же сатып бердиңизби эркек? Жок, жок. Бүт ургач. Так буларды каякта кармайсыз эми? Жайлообу? Булар деле кышы жайы талаада, кышы жайы талаада. Кой менен чогуу сусамырга айдайбыз. Ошол жакта карылат. Анан күзүндө келгенде ушул жерде кайра жазга чейин. Бияктан туй туу бүткөндөн кийин кайра эле сусамырга айдайбыз. Сизде канча баш бээ бар эми? Бир 20 башка, бул жерде бир 20 башка чукул бээ бар. 5-6 байтал, анан 9 кулум бар бээрде. А так балдарын сурап атышабы элдер? Ооба, сурагандар бар. Сиз эмне көбөйтөйүн деп атасызбы же? Ошо көбөйтөйүн деген ниетте, акырын шашпай. Буюрса бастаудун ошондо былтыр коюлду да биринчи жолу. Биринчи жолу былтыр коюлду. Демек биринчи жолу былтыр туулду деген?
Ova. Murda ajılı koyulgan. Murda ajılı koyulgan. Өз качан келген сизге? Мен ошол мурда ажылы жасында алып туруп эле сразу белерге коштум да. Результат кандай эми? Жакшы буйурса, жакшы, абдан жакшы. Былтыркы эркектер эмне кылган сана? Жок, быйыл мынакей ушул жерде бар эле. Биринчилер былтыркы эркек тайларда. Былтыркылар, алар бөлөк айгырдан болчу, алар сатылып кетти. Пока жок. Бир четтен көрсөтүп бериң, мына былтыркы палтарышка тайлар болушлар ургачы. Мына булар э? Ооба, ушул тетигинеки турат тору. Мына. Тетик кичкентай тайдын алды ойногон. Ошол палтарышка. Эми тайлардан барбы көздүн астына кысып койгон? Жок, бар эле ушул жерде. Мындай өзүңүзгө жагып, ушудан бир нерсе чыкчу дай деп. Ооба, үмүт бар тайлардан. Бирок мына Шеройдун энеси чоң болгон үчүн балдары бүт эле чоң экен да. Ооба. Бийик. Атасы да чоң болчу да булардын. Тазаган. Мына булар өзү 1.65 үстүн урат окшойт э мына булар. Андан ашат го. 1.70 урат окшойт. 1.70ге барып 3 жаш ошол. 3 жаш. Мен 1.75м да боюм анткени. 1.65 болуп калат го. Эми негизи мен боюн деле өлчөйм, эч качан өлчөп деле көргөн эмесмин. Ушул Шеройдун карындашы. Карындаш. Бир ата бир энеден да булар. Бир ата бир эне. Ошол жерде көрсөтүп бердик эми. Ушундай күлүк бейлерди кармайт экен, балдары да күлүк, бастаудун быйылкы балдары туулуптур мына ушундай дээрлик күрө жерде, анан моундай тору өңдөгү тайлар көп алсыз э. Канча мынча карамтыл, карагер деп коет. Тайлар бар экен. Быйыл дагы койдуңуз, кийинки жылга дагы туулат эми буюрса. Кудайым буюрса эмнеги жыл дагы күтөбүз. Мына туугандар көрдүңүздөрбү? Эми биз видеону жыйынтадык, саламатта калыңыздар. Мына ушундай жылкыларды көрсөтүп бердик. Рамиз байкенин жылкылары. Күлүк бейлерди кармайт экен, жалаң, таза кандуу. Сөз жок. Комментарий калтырып класс басып коюңуздар. Биз видеону жыйынтадык. Кара Балта шаары тараптабыз.